Мен Исмаилова Жазгүл Тойчубаевна, 38 жаштамын, 6 балам бар. Кара Суу районунун Терман айылында жашайм. Мал кармаганыма 8 жыл болуп калды. Эртең менен саат 5'te турам, малдарды сайымын. Бардыгы бир 20 литрден сүт берет. Өзүм эртең менен саап бүтүп сүттү апарып тапшырам. Кыжалат болбойбуз, постоянный алат, жазын, кышын. Башта муз салып сүттөрдү тоңдурсак, азыр только ошо пунктта өзлөрүн баягы эмен аппараты бар, холодильник. Ошодо муз атабыз. Жети жылдан бери ал айкум менен келишим түзгөнбүз. Бир айда 50,000 таба турган болсо 10,000 эмеге расходко кетет. 40,000 калат. Лабораториядан жакшы өтөт. Коюлугу жакшы, майлуулугу, себеби күн жара менен. Мурда бизде аябай көйгөй эле, себеби бул күн ысык учурларында сүттөр ошол бизге жетпей эле ири баштаган жана сапатын жоготкон. Бул жакта бул ахлатке коюлганы бул ошо Кара Суу районуна ылайыкташтырып коюлган. Бул жерде ошо 2,5-3 тоннага чейин сүт бүгүнкүндө ошо сакталып, муздалып. Андан кийин биздин ошол ишканабызга жол алыс. Азыр кенен жакшы, биз ишеничтүүбүз. Наша главная цель, что обеспечит фермера гарантированным сбытом их сельхозпродукции. И помогая фермера сдавать молоко, обучать ему, чтобы выпустил хорошего качества сельскохозяйственную продукцию. Огромная благодарность для USAID, который помогает фермерам, помогает таким компаниям, как мы, чтобы устанавливали его связь напрямую с сельхозпроизводителями.